Тура 79 жыл мурда СССР фашистик Германия менен анын өнөктөштөрү капысынан кол салган. Буга карабастан советтик армия баскынчылардын чабуулунун мизин кайтарган. Эл жерин түп көтөрүлө коргогонго даяр мекен үчүн жанын аябагандардын арасында кыргызстандык да жоокерлер бар болгон. Шаарларда, айылдарда эл чогулуп, мекен үчүн өлүмгө да даярбыз деген ураан менен көтөрүлүп чыкты. Улуу атамекендик согушта фашистик Германия 350 миллион адам чогулткан, ал эми Советтер Союзунда 200 миллионго жеткен. Ошого карабай жеңишти багындырышкан. Бул биринчи кезекте ошол кездеги советтик элдин ынтымагын айгинелейт. Внимание! Говорит и показывает Москва. Ал кездеги ынтымак азыркы дейре сакталган. Жыл сайын Москва шаарынын кызыл аянтында 10 чакты мамлекеттин президенти чогулуп, тарыхтагы даңктуу датаны бирге белгилеп келишүүдө. Парадка президент Садыр Жапаров ардактуу конок катары жыл сайын катышат. Москва шаарындагы кызыл аянтта уюштурулган улуу атамекендик согуштагы жеңиштин 79 жылдыгына арналган парад бул жылы күтүүсүз белек менен башталды десек да болот. Бирде күн ачылып, бирде күн бүркүрөп, кар жапта жиберди. Бирок мындай аба ырайы жеңиш майрамында пландалган сценарийге тоскоол болгон жок. Высшего общевойскового командного училища командует парадным расчетом кремлевцев полковник Ярослав Гладких. Адаттагыдай эле алгач Кремльде салтанаттуу марш жүрүп, ага 9000 аскер кызматкери катышты. 75000 даана техника өттү. Жөө колоннанын курамына салттуу болгон түрлөрү боюнча бөлүнгөн полктор, батальондор жана роталар кирди. Проходят курсанты военного университета имени князя Александра Невского. Жада калса авиациялык бөлүк дагы өз ишин аткарды. Небо над Красной площадью расцвечивает цвета государственного флага России. Майрамдык салтанатка келгендердин катарында Александр ата дагы бар. Ал өзүн согуш баласы деп атап коёт. Анткени 1941 жылы согуш башталган күнү жарык дүйнөгө келген. Голод, бедность, суп из травы. Это я прошел как вся страна, как весь советский народ. Ачкачылык, жакырчылык, чөп жардан шорпо. Мындайча айтканда мен бүткүл совет эли кандай кезди баштан өткөрсө, ошолорду да мен башман өткөрдүм. Бул нерсе эч качан кайталанбашын Кудайдан тилеймин. Тынчтыкта жашашыбыз керек. Никогда не будем победимы. Да здравствует победа! Жеңиш парады жыйынтыкталган соң мамлекет башчылары Россиянын президенти Владимир Путин менен биргеликте Александр бакчасындагы белгисиз солдаттын мүрзөсүнө гүл коюу аземине катышты. Улуу атамекендик согуштагы жеңиштин 79-чу жазында Кыргызстанда күн чайыттай ачылды. Борбор калаанын жеңиш аянтында митинг реквием өтүп, ага жогорку кеңештин төрагасы баштаган бийлик өкүлдөрү катышты. Алар өчпө сотко гүл коюп, аталардын эрдигин эскерди. Жогорку кеңештин төрагасы жылуу учурашып, ал жай сурашып жаткан аксакал улуу атамекендик согуштун ардагери
Түркөн Акун Бейшенбаев. Ал Беларусь, Венгрия, Молдавия жана Чехословакия аймактарында согуш отун кечип, тирүүлүктүн тозогун көргөн. Жеңиштин баасы кымбат болгонун айткан ардагер өлкөгө өнүгүүнү жаштарга бакуат турмушка алады. Жеңишти Чехословакиядан таштык. Орус болгон кыз бул колубузга салып эле бирибизди бирибизди көтөрүп эркелетип өткөрдүк. Ушак сүйлөбөсүн, уру кылбасын, так эмгектесин. Кай жерде болсо ак иштеп, так иштеп ошол элдин муктаждыктарын так аткарган балдардан болсун. Билимдерин жогору көтөрсүн. Мугалимдерди ошол тарбия бергендердин көзүн карагенде сыйласын. Фашистик Германия менен болгон согушта жеңишке жетүүдө кыргызстандыктардын салымы зор албетте. Кан күйгөн согушка 360 миң кыргызстандык аттанып, көнчөсү кайра кайтпай алган. Алардын каармандыгы жана эрдиги эч качан унутулбайт. Кан майданда курман болгон мекендештерибизди эч качан унутпайбыз. Улуу жеңишке, бул жеңишке жетүүдө кыргызстандыктардын жалпы салымы зор деп башыбызды бийик көтөрүп айта алабыз. 150 миңден ашуун командирлер жана жокерлер фашисттик баскынчылардын мизин кайтаргандыгы, баатырдыгы жана каармандыгы үчүн орден медалдар менен сыйланган. Алардын арасында Даңк орденинин толук кавалерлери топ болгонун, 70'ден ашуун Советтер Союзунун баатыры намы ыйгарылганын жыл сайын сыймыктануу менен белгилеп келебиз. Өз сөзүндө Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев улуу жеңиш майрамы мекенчиликтин жана элибиздин тайманбас эрдигинин үлгүсү экенин белгиледи. Тилекке каршы жеңиш үчүн күрөшкөн согуштун жана ооруктагы эмгектин ардагерлеринин катары жыл санап суюлууда. Биз ошол кандуу согушка катышкандарга, оорукта күнү түнү иштеп эмгек кылгандарга акыркы рыскысында фронтко жөнөтүп үмүт менен жашаган ошол учурдун каармандарына таазим этебиз. Согушка катышкан ардагерлерибизди баатырлар деп санасак, оорукта кызмат кылып, согуштун азабын тарткан ар бир мекендешибизди улуу атамекен согуштун каармандары деп аташыбыз керек. Жеңиш аянтында Бишкек гарнизонунун аскеринин өздүк курамы салтанат менен басып өтүштү. Аларга шаар тургундары жана коноктору суктануу менен көз салып турушту. Аскердик жүрүштү көрөбүз деп келген кичинекей бөбөктөр жеңиш күнү мекенди сүйүү тууралуу ырларды дагы даярдап келишкен. Болсун согушчулары адамга керек эмеспи, адамдын жашап турганы майрамыңыздар менен. Кыргызстандык мекен. Кыргызстан, ой некен, Кыргызстан, Кыргызстан, кого сени бек туду. Бүгүн 9 май, солдаттар жүрдү, мага аябай жакты. Биз азыр недавно эле күлдүк, тетяка койдук, Бешнагон жанына. Я сюда пришла, чтобы дать дань тем предкам, которые за нас воевали и защищали нашу страну. Балам ушу гвардиянын пантера бөлүгүндө спецназ болуп иштейт. Парадтан өттү, ошо баламдын парадды көрөйүн деп келген. Жакшы баары, бүгүн маанай жакшы, элдин баары. Күнүбүз да ачык болуп берди, ар дайым күнүбүз ачык болуп, элибиздин тынччылык болсун. Тилекке каршы бизге ачык асман тартуулаган ардагерлердин катары жыл сайын суюлуп барат. Майданда кан кечип, жеңишти алып келген ата-апалар мамлекеттин камкордугуна алынган. Алардын өрнөктүү өмүрү кийинки урпакка үлгү болсо, берген бата тилеги келечекке илгери үмүт. Салават Эркетаева, Бекзат Машрапов, ЛТР, Жумасереп.